Булар жолдун ортолоруна деле коюп кое беришиптир, сөз жок. Бири бүтө элек жатып, экинчиси дегендей. Азыркы ден соолугума жөтөл аябай кыйын болуп атат, бирок ушуну менен жеңил өтүп кетет деп мен ишенем. Биринчи жолу ооруп атам мындай оору менен. Маска менен жүрүңүздөр. Саат 8:30. Улам сториске кирип турам деп убада бергем. Буюрса, айыкканга чейин абалымды билдирип турам. Өпкөнүн баардыгы таза, жакшы чыкты. Компьютердик томографиянын снимоктары буюрса канааттандырарлык. Анан күндү күтөм. С витаминге караганда дагы Д витамин мына ушул ооруп аткан адамга абдан керек экен. Анан иммунитетти көтөрөбүз, маанайды көтөрөбүз. Бул ооруну бир гана позитив менен, бий менен, ырдап, ыр менен гана жеңиш керек экен. Жакшы көнүгүүлөрдү жасайм. Жана мындай грипп болуп аткандай эле сезим болбосо, баш ооруган жок, эч кандай дене табым көтөрүлгөн дагы жок, жеңил формасында өтөт деп мен аябай үмүт кылып атамын. Эгерде ооруп жаткан болсо, маанайыңыздарды көтөрүңүздөр. Бабушка, А,